Ассалам алейкум! Жалпы биздин Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрүнө, өзгөчө жазылуучуларына терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Бизди ушундай колдоп кубаттап, лайк басып, комментарий калтырып тура бериңиздер. Ар дайым жаңы көрүп аткандар биздин каналга подписаться баскычын басып жазылыңыздар. Азыркы бул тартуулай турган сиздерге видеобуз Хундай Порт унааларды камтыйт. Биз Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бүгүн 13-июнь 2021-жыл. Салам алейкум! Канча деп атасыз? 800 000. Портер 2, 133 CRDI, 2015, коробка автомат, 800 000 сом. Нарашка коюлган. Салон жакшы. Силер канча деп атасыңар? 900 000 сом. 900 000 сом. Портер 2, Geobim Motors, защитный дугасы бар. 2018, коробка автомат. Так, буга да нарашка коюлган экен. Борттун ичин көрсөтөйүн. Подогрев сидений, күзгүлөрдүн жылытуу системалары, отургучтары жылы жаңырактарда. Мынандай комбинированный эки түстө, кара жана мынандай ачык боз түстөгү. Портерди канча деп атасыңар? Бирде 450 000 кеми бар дейт. 2003, нарашка барбы? Бар экен. Бул жакта бортунда көрүнбөйт, кошуп берет окшойт. Жакшы. Портер 1, 2001, объему 2,5, 630 000 сом дейт. Спальный менен дөңгөлөктөрү дагы жакшы эле, протекторлору. Пробеги 215 000 километр көрсөтүп атат. Портер 2, 133 CRDI, нарашка бар, 2014. Эми былтыр келген да бу, декабрлардабы? Бир жума болду, оформление кылганбыз. Былтыр көргөн. Алып келип эле коюп иштетпедиңерби? Жок. Ошо бир жума болду дейт номер алганыбызга. Ага чейин турган машина экен. Күзгүлөрүндө жана отургучтарда жылытуу системалары бар. Отургучтар айдоочуда мындай эми кичине жарака жерлери бар экен, эми өтө деле эмес. Кондиционер, печка, коробка беш, алты ступка механикада болот. 800 000 беле баасы? 800 000 сом болот. Портер 2, дубль кабина, нарашка бар коюлган. Бир айдай болду дейт алып келгенине. 2018, коробка автомат, Кыргызстан номери алынган экен. Так, алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Рулунда өзү рулу кожаный, подогрев менен кошо экен. Күзгүлөрүндө жана отургучтарында дагы ошондой жылытуу системалары бар. USB, AUX, iPod разъемдору дагы бар, кондиционер, печка. Жакшы эле. Баасы 950 000 дедиңерби? 950 000 сом. Кеми бар дейт. Бул да силерге караштуу да. Дагы бир дубль кабина. Ушул эле адамга караштуу. 2018. Бул канча болуп атат? 980. 30 миңге кымбатыраак экен да? Бул төрт айнек тең электро көтөргүчтө жана мына байкасаңыздар, мына окантовкалары дагы приборный панелдин, эшиктердин баягы могу жерлери ушундай под мебельге окшотуп коюптур. Климаты авто функциясы менен, электронный монохромный дисплейде, мультируль, коробка автомат, антизанос бар, отургучтары мындай эки түстөгү комбинированный кожа. Арканкы орундуктарды да көрсөтүп коеюн. Бирок нарашка жок экен, а? Нарашка жок, 30 миңге эле кичине кымбатыраак экен, комплектация жакшы. Айтмакчы, жана күзгүлөрүндө дагы повторитель поворота бар экен. Болду. Портер 2, 133 CRDI. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Нарашка жок экен, а? 2015. Мына ээсинин байланыш номери. Пробеги 197 700 километр. Жок, приборунда башкача болуп турат го, 198 595 километр деп турат. Айтылыш баасы 750 000 сом. Портер 2, нарашка бар, 133 CRDI, 2014, объемы 2.6. 700 канча дедиңиз? 770 000 кеми бар. Спальный эме экен, а? Жакшы. Дагы бир свежий келген Портер 2, кабинанын үстүндө багажниги бар. Бир айдай болду дейт алып келгенибизге. 2018, коробка автомат. Мына ээсинин байланыш номери. Евро 6 дейт. Кондиционер, печка. Так. 25 000. Ал аз коет эле, 26 000 эле километр экен, а? Жакшы. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Баасын канча дедиңиз эле? 900. 900 000 сом. Болду. Бул жакта силерденби? Мына жакты көрсөтүп берейин. Будка, холодильниги жок экен, а? 2008, объему 2.9, Kia Bongo 3 бул, Porter 2 эмес, Bongo 3. Пробеги 178 000 километр, спальный бар. Баасын канча деп атасың? 600 000 сом. Машина февралда келген. Февралда келген дейт. Неме, салкын эле кармайбы? Бул деле? Термобудкада. Термобудка. Ысык өткөзбөйт, суукта суук өткөзбөйт. Сырттан ысык өткөзбөйт, жана суук да өткөзбөйт дейт. Эми мындай караганда ичи кандай болсо ошондой эле температурада кармалып тура берет экен, а? Жакшы. Жана ушул жерде, о, баасын билбедимби? Ушунун эле жанында дагы бир будка, бул муздаткыч менен рефрижератор. 2010. Ээси жанында жок экен. Кимге кызык болсо өзүңүздөр да телефон чалып сурап алсаңыздар болот деп ойлойм. Ушул маалымат катары көрсөтүп коюп атабыз. Дагы бир Porter 2, 126 CRDI. Бунда баасы жазылган эмес экен. Муздаткыч, будка. Porter 2 интеркулер. Нарашка бортунда көрүнбөйт, бирок кошуп берем дейт ээси, бар дейт. 2007, объему 2.6. Кабинанын үстүндө багажниги бар. 650 000 деп атасыз, а? Пробеги 325 000 километр. Сиздер канча деп атасыздар? 550? Портер 1, нарашка бар. 550 000 сом. 2001. Портер 1, будка, муздаткычы менен. 2002. Баасы 500 канча эле? 560 000 кеми бар дейт. Сиз канча деп атасыз? Баасы? 620. 620 000. 2003, объему 2.5. 620 000. Алдыңкы бамперинде защитный дуга бар, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Абалы жакшы эле көрүнөт Портердин. Портер 1. Нарашка бар, багажник бар, кабинанын үстүндө. 2002, объему 2.5, 580 000 сом. Оор айда күн чыгып, дагы ысык болуп баштады. Канча деп атасыңар? Баасы? 250 000. 250? Жакшы. Портер 1, 1994. Мына ээсинин байланыш номерлери. Арзан Портер десеңер ушул. Нарашкасы дагы бар экен. Борттун ичинде жыйылып турат. О, машина кейж каналы. Тоготор жери канча болуп калат? 230 000. Мотор коробкалары жакшыбы? Жакшы абалда дейт. Жакшы, 230 000ге мына Портер десеңер бар. Бул жакта, да Портер 2 интеркулерби? Интеркулер экен, а? 2005, 630 000 сом деп жазып койгон экен. Нарашка бар. Фордтун ичи. Портер 1 будка, Россиядан алып келинген, кош дөңгөлөктүү эмес. Кыргызстан номери бар. 2007, объемы 2.5. 400 миң беле? Баасы 400 миң сом деп атат, айтылыш баасы. Алып келип эле эчтеке кылбапсыңар, а? Ошол Россиядан алып келген боюнча эле экен. Жакшы. Осмо коюлган. Осмо коюлган жок деп атат. Портер 1, алдында защитный дуга бар, кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка жок. Так. Машина кежи каналы. Так, мына эшигиңиз ачылат экен. Пробеги качан көрсөтүп атат? 150 миң километр. Спальный менен кошо. Жакшы, тегиз эле угулуп атат. Айтылыш баасы 750 миң дедиңиз, а? Болду, болду. 750. Портер 2 133 CRDI. 2014, объемы 2.6. Так. Нарашка барбы же жокпу? Бар экен. Мына бул жакта көрүнбөйт, бирок кошуп берем дейт. Мына салонда көрсөтүп коеюн. Мультируль, кондиционер, печка, рулунда кожаный, обогрев менен кошо. Так, USB AUX разъемдору бар экен, жакшы. Комплектация жакшы чынында да. Айтылыш баасы 800 миң, а? 800 миң сом деп атат. Пробеги канча болуп калган? 160 миң километр. Портер 2 133 CRDI 2018, объемы 2.6, коробка автомат, дубль кабина. 2 апта болду дейт, алып келгенибизге. Эми жылы жаңы болгон үчүн салон деле таза, жакшы, аккуратно көрүнөт. Баасы 950 миң беле? 950 миң. Кайсыл? Беркиби? Так, канча болуп атат ал? 800 миң. Аха. О, Портер 2 133 CRDI ушул адамга караштуу экен, 900 миң. 2016, коробка автомат. Портер 1, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. 2000, объемы 2.6, 480 миң сом. Портер 1, нарашка бар. 2000 жылы чыгарылган. 580 миңби? 580 миң сом деп атат. Машина кежи. Так, бул жакта, бу жакты көрсөтөлүчү. Канча деп атасыз, ака? Баасы 600, 2003 жылы чыгарылган. Защитный дуга бар. Кабинанын үстүндө багажниги бар, нарашка бар. Жакшы эле көрүнөт мына. 600 миң сом деди. Сиздер канча деп атасыздар? Баасы 500 миң сом. 2000 канча? 1би? 2001, 500 миң сом дейт. Телефон номериңер канча? Кардар чыгып калышы мүмкүн биздин каналдан дагы. Мынакей. Оян бузда экен да. Болду. Портер 1, нарашка бар. 2001, объемы 2.5, айтылыш баасы 550 миң сом. Пробег канчаны көрсөтүп атат? 240 миң. 240 миң километр. Портер 1, 2003, объемы 2.6. 650 000 сом деп атат. Портер 1 нарашка бар дейт, кошуп беребиз дейт, өзү көрүнбөйт жанында. 2002, айтылыш баасы 600 000 сом. Борттун ичи. Портер 1 нарашка көрүнбөйт, бирок орду бар экен, ээси да жанында жок. 1997, баасы 420 000 сом. Мелиске өтүп калды азыр. Балам өтүп калды. Портер 1, бунда да нарашка көрүнбөйт. 1999, объему 2,6, 450 000 сом. Болду. Канча деп атасың? 550. 550 000 сом. Ушу Портер менен жыйынтыктайлы анда. 2002, объему 2,5. Нарашка жыйылып турат борттун ичинде. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Пробеги 326 470 километр. Мотор, коробкалары жакшыбы? Ходовойлору да жакшы дейт. Болду. Биздин ар бир видеобузду көрүңүздөр. Бүгүнкү тартылган, негизи эле мурда тартылганда видеолорубузду көрүңүздөр, салыштырыңыздар. Азыркы мезгилде кандай болуп аткан, 1 жыл мурун, 3 жыл мурун, 3,5 жыл мурдагы видео архивтерибиз бар. Ошого салыштырып көрсөңүздөр болот, кызыгып. Жана ошону менен кошумча биздин мээнетибизди баалап, ушул комментарий жазып, сөздөрүңүздөр жок болсо, ошол кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды жазып койсоңуздар болот. Жана эң негизгиси, лайк басканды унутпаңыздар видеобузга.